Assalamu alaikum tuğandar. Namen artında turgan Narın Daryası. Narın Daryası Средний Азияның бардығына су береді. Мына ушул дарья дайым ағыс үшін өзбек туғандары, қазақ туғандары, түркмендер, тәжіктер әр бір мемлекет 1 миллион, 1 миллиард доллардан бізге беріш керек. Біз ошол ақшаның бардығына дарақ отырғызсақ, бір ғана Қырғызстан емес, басқа мемлекеттерге де пайдасы тиеді. Мына ушул жер су еш қазақ бүгінгі үшін бағып отырғызу керек. Мына ушуны еске алыш керек. Қазір өзбектер шығышы мүмкін. Тажиктер чыгышы мүмкүн возмущаться этип, казак түркмөн бул эмнеге беребиз? Туугандар, мына суу жок болуп калса, силер азыркы ийгилигиңер эч нерсеге жарабай калат. Мына ушул суу менен силер дыйканчылык кылып атасыздар, багбанчылык кылып атасыздар, мал чарба жасап атасыздар, машина строение, корабле строение, самолет куруп атасыздар. Мына ушул суунун пайдасы менен болуп атат. Силер онтип кызганбай, акча бериңиздер. Assalamu alaikum. Bağbandar jamaatı, salamatsızlar mı? Tuğandarına körü tastar mı? Altı gana degen tikenek. Bunun susamırda çayıttın bağırın kıskartıp parayı da düşün. Bunu neden Ali Çarba Ministerliği ana güreşiyoruz, mına güreşiyoruz. Onda darlarda alıp geldik, çaçağız. Anan bar çok degen tazlanat dep uada beri odat birok dileke karşı anday bol boydat da. Ben buğa menin ceke sunuşum oşol tapinambur degen bir ösümlük var, trava lider dep koyat. Мына ошол тапинамбурдун уругун алып келип туруп, моонун ушул Караганды тегеретип эгиш керек, ал бат жайылат. Мына ошол Карагандын бардыгын, ушул алты гананы бардыгын жок кылат эле ошол. Алты гананы карасаңыздар мына. Чылгый эле тикенек да. Адан сырткары, анан кийин мына Казакстанда бир миллиардер бар, ошонун бир где-то бир 18 миңби ошондой төөсү бар. Ошо кишиге ушул жактан төөндү алып келип бага берген. 1000 төө, 2000 төө, каласаң 4000 төө алып келип бага берген. Мына ушул жерде сага момунда ушунча жылга арендага беребиз деп сунуш бериш керек ошол кишиге. Ал жакта азыр той таз болуп, ошол төөлөрдүн санын кыскартууга туура келип атат. Анын төөлөрү келсе бул жерге оттоп, бул жерде төөлөрдү көргөндөн кийин мына местный население дагы төө кылып баштайт эле. Мына ушул алты гана ошону менен өзүнөн өзү жок болуп кетет эле. Мына көрүп атасыздарбы? Кеткен. Дыктарын караңыздар. Дыктарын кап кара болуп турган ушул алты гана. Мына ушул менин сунушум. Менин сунушум көп эле, бирок аларга биздин сунуш кереги жок экен. Аларга деген канчалык ушул бир кымбат бир ушундай проекттер болсо ошону пайдаланышат экен. А тапинамбурду алып келип себеп эле ошонун уругун эсепкенден кийин мына алты гананы өзү эле бууп өстүрбөй коймок экен да. Мына ушул жөнүндө ойлонсок жакшы болот эле туугандар. Assalamu alaikum туугандар, assalamu alaikum багбандар жамааты. Туугандар, мына алты гана сусамурду басып барайткан ушул тикенек. Бул отличный азык болот да. Мына ушуну подымкидей ушул жашыл кезинде бардыгын бир техника алып келип туруп оруп ушуларды экструдер деген чөп майдалагыч бар. Ошону менен майдалап туруп малга жедирсе тоют болот, сонун тоют болот. Өзүнүн ачыткылары бар, ошолорду иштетсе бүт эле ушул алты гананы эмес камышты, мынау шубак, бүргөн шыпыргы, мына кекире, ушунун баардыгын жедирсе болот малга.
Ançın ne kılış gerek? Ançın adamda parasat boluş gerek de. Parasatlı jetekçi boluş gerek. Ona uşul tarmaktı karavatkan adamdardın akıllı boluş gerek. Bir nesege jete turgan bir bağımı boluş gerek. Anday bol olsa ona uşun tip dikinek bazıp biyaktı olsa çöl olup su jetpey uşun tip elden bağır kıynalıp jüre öret. Ona karağınızda kap kara ol kaptap ketken ona su samırdı. Айландыр тартайт. Барды. Көрүнүш. Жылдан жылга мына ошол тикенек басып мына ошол жердеги жайыттын барын кыскартып барайтат. Анчын не керек? Анчын акыл керек. Буну орусча мозги деп коёт. Мозгисиз жок жетекчилерди чок кылыш керек, анан кийин жылыш болот. Ассалому алейкум туугандар. Айыл чарбаны өнүктүрүү эмне үчүн биз үчүн эң зарыл маселе? Мына көргүлө. Бадыраң, сабиз, картошка, пияз, түр, помидор, моу. Ушунун бардыгы, ушунун бардыгы бизге витамин берет, витамин берет. Мына ушунун бардыгы бизде болсо бизге башка эч нерсенин кереги жок туугандар. Нан эле болсо мына жашылча жемишибизди өзүнүн сезонунда жейбиз дагы. Калган убакта эмне консервация жасап алабыз, болду. Все, башка мамлекеттен эч нерсе алып келиштин кереги жок. Башка мамлекеттерге биз зависимый болбой жашасак болот да. Мына карагыла, азыр мына жүзүм Тажикстандан келет, моу жүзүм Өзбекстандан келет, моу шаптолулар Кызылкыядан келет, булар биздики, моу лимон, бул ташкентский, моу шафталылар биз жактан келет, мына арбуз өзүбүзкү, мына ушулардын бардыгы өзүбүзкү болуш керек. Өзбекстандан, Тажикстандан бизге эч нерсе келбеш керек. Биздин мамлекеттин өнүгүү стратегиясы бул ушул именно айыл чарба. Мына ушуну моу коомдор Казакстандан келип атат, ушуну токтотуш керек. Бизге кереги жок. Бизде 3,5 миллион гектар жер турат. Ошону иштетүүнү ойлонушубуз керек. Караңыздар. Ушулардын бардыгы бизде өзөт. Ушуларды өстүрүп, өзүбүз жеп 3,5 миллион гектар жерге багбанчылык, дыйканчылык жасасак башка бизге дагы эмне керек? Бал бар, сары май бар, эт бар. Мына жүзүмдү көбөйтүш керек, жүзүмдү. 500 000 гектарга жүзүм айдаш керек. Анан кийин бир не 500 000 гектарга момундай коон айдаш керек. Мына калган бардыгын жасаганды үйрөнүп алдык. Болду. Все. Анан моу банан, ситрус, питрустарды такыр киргизбеш керек. Буларда витамин жок, жөн эле көрк, башка эч нерсе жок. И сатып алып жебегиле туугандар. Мына азыр сезону, шапталынын сезону, шабдалыны азыр тонналап жегиле. Арбуздун сезону, коондун сезону. Моу ушул көзүңүзгө көрүнүп турганын бардыгы бычкан учур. Şunu cep, kışka vitamin toptop alınızlar. Как у вас торговля? Нормально? Пациент, да, пациентам пройдись. Дыня сколько стоит? 45. 45. Арбузы? 15-17. 15-17, да? А вот эти черные виноград? 130. 130. А хусейны? 130. Значит, нам нужен свой виноград, да? Чтобы он дешевле. Это же привозной же, правильно? И дыня привозная. Чимкентский. Чимкентский. А вот эту дыню как мы сами не сажаем? Вот это. Он у нас не вырастает. У нас не вырастает. Нету. Погода нету здесь. Да. А на юге есть же погода? На юге есть. Да, вот отлично. Можно же сажать и работать, да. Правильно? А вот это все здесь растет, да? Это все здесь. Сколько хочешь. Вот, ребята, смотрите, мы поговорили, значит, нам надо дыню сейчас, да. Срочно дыню сажать и виноград, чтобы у нас был. А ушки нет, что ли, виноград? Есть, он очень мало. Вот хурма же есть, мы да. Хурмой себя 3% только обеспечиваем и виноградом 3%. У нас вот пока этого нету, но сейчас мы думаем, что наше правительство выделит деньги. И чтобы у нас вот эти виноградные сады были и бахчевые. Вот именно вот эту дыню мы должны выращивать сами. Потому что
в год мы только за дыню отдаем больше 10 миллионов долларов. Если вот так посчитать. Да. А если бы вот это все у нас было бы, зачем куда-то деньги отдавать? А вот этот ситрус, я думаю, вообще он не нужен. Потому что только он вид дает, а витаминов в нем ничего нету, никаких витаминов. Вместо банана и вот этих апельсинов лучше съесть вот спелый, спелый кабачок. И то больше витаминов будет. Мына туғандар, сөйлештік. Мына. Күз берекесі, мына. Бар жоқ бар, альхамдулилла. Азыр чық қыладағы, етті тоқтатып тұрғыла уақытынша. Етті басқа жылтын етін, топозын етін бар жоқ тоқтатып қойып, азыр мынау ұшыл мөмі жемішті жеп, витаминді топтай тұрған кез келді. Бар жоқты жей бергіле. Мына алша, жапайы алма, не қолға кірсе бардығын жеп, витамин топтай тұрған мезгіл келді туғандар. Ne gördünüzdür? Var çok kengirçilik, kenençilik. Buna. Var çok kenençilik. А вот эти белые персики почем? По 120-130. Мына көрдүңөрбү туугандар, мен дайым айтам го, мындай ак нектарин отургузгула деп. Ак нектариндин баасы эки эсе жогору жүрөт да. А те персики? Эки по 120. 120, да? Булар да кымбат экен. Мына, мына ушул азыр кадабай. Казакстан, башка мамлекеттер, Россия ушун талап-талап алып атат да. И мына нектарин. Ушуну отургузгула туугандар. Мына, ушундай жакшы нотада бүгүнкү выпускту токтотойлу.